Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 15 апрель 2025 жыл туугандар. Мен сиздерге западный тарапта жайгашкан, шаарга караган барыңыздар эле билген Кызыл Байрак айылынан сатыла турган 6 сотық жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Менимче көпчүлүгүңүздөр эле жакса керек. Кызыл китеби бар, документи так. Эсине акча керек экен, ошол себептен эле сатып деди. Туугандар, мен сиздерге азыр келүү жолун түшүндүрөм. Анан келип дагы да ошол жер участок тууралуу маалымат берем. Кызыл китеби бар, документи так. Вариант обмен жолдорун сурапмын, ал жагын эми эсине чалып өзүңүздөр айтып көрөсүздөр. Балким алмашуу жолдору бардыр, балким нак акчага сататтыр. Эми ал жагын эси менен өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Негизи сонун жер, абасы таза, тынч. Караңыздар. Кадимкидей шамал жүгүрүп турат, шаарга деле жакын, көп деле алыс эмес. Негизи бул жер деле шаарга карайт туугандар. Так, келүү жолун мындай ооз эркелеп түшүндүрүп коеюн. Барыңыздар эле билип калдыңыздар окшойт. Западный тарапта жайгашкан Ишкаван айылына кирип, түп-түз жүрүп келсеңиздер Ишкаван бүтөт. Анан сол тарапта Кызыл Байрак айылы деген жазуун көрөсүздөр. Жазуудан өтүп эле сол тарапка бурулуп, 100 метр жүрсөңүздөр канал, Кызыл Байрак айылынын каналы. Каналдан өтүп эле ушул жаңы конуштун сиздер мен турган 7-көчөсүнө кирсеңиздер, ушул 7-көчөдө сатылуучу жер участогыбыз жайгашкан. Бул ошондо Кызыл Байрак айылынын жаңы конушу 11 көчөдөн турат. Канал тараптан эсептегенде бул 7-көчө туугандар. Менимче түшүндүңүздөр. Сатылуучу жер участогыбыз ушул. Кызыл китеби бар, документи так. Үйлөрдүн саны деле көп. Караңыздар. 11 көчө туугандар. Ошондо бул жакта дагы 4 көчө бар. Тоого чейинче. Ошондой. Үйлөрдүн саны көп. Күндөн күнгө үй көбөйүп атат. Сонун жер туугандар, тынч. Мындай природный жерде. Границаларын түшүндүрөйүнбү? Так, ошол жерден башталат. Бул жагы темир тосмого чейин узуну 30 метр. Анан темир тосмодон үйдүн артына чейин бул жагы 20 метр. Анан бул жака келет дагы ушул жерге чейин. Анан бул жака чейин туугандар. Мындай жакканда көчө тарабы 20 метр көчө бою. Бул жагы узуну 30 метр туугандар. 4 бурчтук квадратный жер. Менимче түшүндүңүздөр. Эми жер уклон сөзүнүн ачыгында. Өйдө тараптан бул жака бир аз уклон экен. Кийин эми карап көрөсүздөр, тегизет алсаңыздар болот. Же ошого ылайыктуу фундамент куюп үй салсаңыздар болот. Карап көрөсүздөр туугандар. Негизи эми бул жакта ушундай баары эле уклон жерлер, кээ биркилер эле бир тегиз болуп калбаса. Анан туугандар, бул жакта үйлөр көп. 2 кабаттуу особняк көрүп атасыздарбы? Ушундай керек болсо байлар дагы келип жашайт. Ошол үй жактымы? Азыр көрдүм, өтө сонун чоң үй экен. Сону кылып салып жасап коюптур. Лайктан басыңыздар, дос тааныш тууган уруктарга, группаларга сатылуучу жер участоктун видеосун жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн туугандар. Условияларына келе турган болсок, свет бар. Суу маселесине келе турган болсок, эми сөзүнүн ачыгы азырынча суу жок. Бирок шаарга карайт бул жер. Келечеги бар жер. Балким эртең, балким бүрсү күнү суу, газ келип калат. Бирок каналдан суу агат, каналдан суу тартып алсаңыздар деле болот. Же мына ушундай убактылуу кудук жасатып, суу кампа кылып колдонуп турсаңыздар болот. Карап көрөсүздөр. Так, дагы эмне маалымат берейин? Тоого деле көп деле жакын эмес, караңыздар, тоо кыйла алыс турат. Ушундай. Анан мектеп, бала бакча, мечит, магазин Кызыл Байракта бар. Соседний мына Ишкаван айылда деле бар. Кызыл Байрактын өзүнүн маршруткасы бар, 129 менен 127. Ошо эки маршрутка шаардын буш-буштарына каттап турат. Маршрутка жок деп билбегендер жаза берет, көңүл бурбаңыздар. Анан нол жерди мен тартып кеткен, где-то бир ай болуп калды да. Бир күндө сатылып кеткен туугандар, нол жерчи 6 сотық. Мына соседи, бул дагы Россияда экен, акча керек болуп аткан, үйдү бүтүргөнү. Ошол эле себептен сатып деп мага маалымат берди. Акча керек болсо эле сатат жерди адамдар, билесиздер. Так, жерди азыркы учурда көбү сатпай атат, себептен жердин баасы жылдан жылга кымбаттап аткан учуру. Анан где-то бир жума болуп калды. Ноокаттык бир ака келип, мына үйдү көрүп атасыздарбы? Үйдүн нар жагында бир участогун реклама кылды. Ал деле 3 күндө сатылып кетти туугандар. Жана эртең менен чалып тур, сатылып кетти, өчүрүп коёр, адамдар тынбай чалып атат, тынчымал атат деп өчүрүп кой деп суранды. Ушундай туугандар. Комментарий жазгандар жаза берет. Түшүнгөндөр, акчасы барлар ишти кылып алып кое берет. Алган адам утат азырча. Недвижимостьта. Так, эми азыр сүйлөп сиздерге баасын айтайын, эми маалымат бердим, билген нерсемди айтып койдум сиздерге. 6 сотық жер участоктун баасы $24,000.
кызыл китеби бар. Шаарга карайт. Шаардагы госрегистрден өткөрүп берет. Архитекторду чакырып, казыктарын кактыртып, закон түрүндө өткөрүп берем өзүм деп эсиме маалымат берди. $24,000 кеми бар. Эсим номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Өзүнө чыгасыздар. Барыңыздарга ийгилик.